Ассаламу алейкум, жалпы биздин Аалам Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы эле кадырман кыргызстандыктар, кутмандуу куш күнүңүздөр менен! Ушинтип кечки чыгарылышка дагы келип жетти, туугандар. Мен силерге валюта курстарды көрсөтөмүн. Бүгүн 29-сентябрь 2022-жыл. Бүгүнкү кечки курстар кандай болду, аны да силер менен биргеликте чогуу көрөлү. Мен бул жерден Азия банкты көрсөтөйүнчү, туугандар. Кечки курстар ушундай болуп кетти: рубль ордунда 1,35 сатып алуусу, ал эми доллар болсо 83,00, евро 80 сом 50 тыйын, ушундай. Ал эми бул жака келсек, туугандар, бул жерде Эко Исламик банкта болсо сатып алуу доллар 80, евро 77, ал эми рубль болсо 1,350, туугандар. Бул жерден мен сиздерге Финка банкты көрсөтөйүнчү. Финка банкта болсо, туугандар, доллар 82,80 экен, евро болсо 79,80, ал эми рубль болсо 1,33, ушундай, туугандар. Алдыда сиздерге Доскредо банкты көрсөтөм. Доскредо банк боюнча айтсак, туугандар, бул жерде доллар сатып алуусу 80 сом 80 тыйын, евро 79,00, ал эми рубль болсо 1 сом 34 тыйын экен. Коммерциялык Кыргызстан банк болсо, туугандар, доллар 80 сом 50 тыйын, евро 80, ал эми рубль болсо 1,35. Акча алмаштыруучу жерден маалымат берсек, обменка, бул жерде доллар 83, рубль болсо 1,33. Туугандар, бүгүнкү 29-сентябрдын кечки курстары ушундай болду. Буюрса, сиздерге эртең дагы кызмат кылышка аракет кылабыз, андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Кирип келген жума күнүңүздөр маарек болсун! Буюрса, эртең жума күнү сиздер менен, буюрса, дагы жүз көрүшөбүз. Бүгүн асырдан кийин уже жумага өтөт, ошондуктан алдын ала мен силерге жума күндү жакшы күндөрдөн өткөрүшүңүздөрдү каалап, тилеп кетемин. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин аманчылыкта, сак саламатта туруңуздар. Биз сиздерге ар дайым кызмат кыла беребиз. Оокат саары.